Курсу башка курстарга караганда эмнеси менен айырмаланат деп ойлойсуз сиз? Именно сиздин курсуңуз эмне менен айырмаланат деп ойлойсуз? Биздин курсубуз адамдардын көптөн бери жан дүйнөсүнө бекитип жүргөн жана өздөрүнүн билбей, бирок ошол эле убакта энергияларын соруп, биздин, мисалы, жан дүйнөбүздө катылган капачылыктар, күнөөлүү сезимдер, эч кимге айтпаган сырлар адамдын жашоосундагы энергиясынын 85-90 пайызын алып кете берет. Биз аны билбейбиз жана унутуп калганбыз. Эгерде биз трансформация курсу менен иштешсек, ошол катылган сырларга кеткен энергиянын баарын бошотуп, ошол энергияны алдыбызга коюлган чоң чоң максаттарыбызга, бизнеске, ден соолукка, мамилеге жумшайбыз. Себеби дегенде, биздин ар бир жасаган жумушубуз, үйдөгү болгон мамилебиз, ден соолук, ушулардын баардыгына энергия талап кылынат. Эгерде биздин жан дүйнөбүздө жанагындай гнев, көрө албастык, капачылык, күнөөлүү сезим бизде жашай берет, биз аны билбейбиз, унутуп калганбыз, жабылып калган, тереңинде, жан дүйнөнүн тереңинде, мээнин түпкүрүндө сакталып калган. Трансформация именно ошол түбүндөгү катылган программалар менен иштейт, түбүнөн казып чыгат.